Мен бул жерде жашаганыма 50 жылга жакындап калды. 76 келгенбиз. Кай жериңиз ооруйт, эне, мындай ушундан баштайлычы? Ооруганым ушул немем, цирроз печени мин. Ушу көздөн инвалидмин. Ошо ден соолук начар, ооруп, ушинтип жакшынакы жүрдүм эле. Мынантип эми карыганда мынандай башым ооруп. Бир жылдан бери ооруп. Бир жыл болду ооруганыма. Эне, жаш мезгилде эмне жумуштар жасадыңыз? Мындай ошондон дагы бир. Жаш кезибизде ушу шалча токуп иштегенбиз. Жаш кезиңизде шалча токуп иштедиңиз. Шалча токуп, жети балалуу болдум. Жети балаңыз барбы, эне? Баатыр эмессиз да. Жети бала болдук, ошо үчөөнү жерге бердик. Бейиштик болсун. Төртөө бар, эки кыз, эки уул. Ошол дагы эмне десем, эми кемчилдигим эмне, жетишпей, мынандай заманда жетип жетпейт экен. Ушу пенсия менен жашап атабыз. Канча пенсия аласыз, эне? 7000 азыр. Жетпейт. Ошол. Жеткизип атабыз десеңиз, а эптеп берекесин берсин да, баракасын берсин, жеткизип атабыз. Чал экөөбүз ошо пенсия алабыз. Бул үй өзүңүздөрдүкүбү? Уул, бир уулум, чоң уулумду үйлөгөнбүз, ого уже 50гө чыгып, 50дөн ашты уже, алар бөлөк турушат. Бул үй өзүңүздүкүбү? А? Үй өзүңүздүкүбү? Өзүбүздүкү. Муну качан алгансыз? Мамлекет тарабынан берилген үйбү же сатып алдыңызбы? Жок, мамлекеттен берген үй, 76-жылы берилген. Эми ошол. Ошодон бери ушул жерде жашайбыз. Эмне кемчиликтериңиз барбы? Мындай бир эмне көйгөйлөрүңүз бар? А эми ушу ден соолугум начар дейсиз, канча акча кетет ушул? Ден соолукка эми канча акча кетет эле, дарыге кетет. Ошо анан кийин мынандай неме төлөдөн ашпайт экен пенсиялар менен. Коммунальный услуга га төлөйбүз. Баардык коммунальный услуга, мына газды да төлөй албай отурам азыр. Газды дейм да, эмне эле? Отопление. Отопление ни. Мынаны кара, башым кеңиреп. Отопления га жеңилдик барбы сиздерде? Жеңилдик жок, жеңилдик жок. Каралбайбы ушул мүмкүнчүлүгү чектелген, ушул майыптыгы бар адамдарга каралбайбы? Жок, азыр жок. Илгери да каралбачу, илгери да каралган эмес беле? А? Мурда бар беле ушундай жеңилдиктер? Мурда жок. Мурдадан эле ушул. Арзан эле да мурда, арзан төлөйт элек анда амалда. 3 сом канча тыйынбы? Төлөйбүз, эл баягы соолор кандай төлөсө, ошондой төлөйбүз да. Ошондой. Башка кызматтардан да жеңилдик жокпу эч кандай? Жок. Башкасынан? Жок, ошо пенсия. Эми ушул учурдан пайдаланып, бир куттуктап коюңуз эми ушул бир жалпы кыргыз Жаңы элин. жылдык. Жаңы жылда жакшылыктын жылы болсун, молчулуктун жылы болсун. Эски жылда эле жаман эмес, кудайга шүгүр, жамандык болбосун, уруш болбосун, неберелердин баардыгы ден соолугу бекем болсун, силерге окшогон жаштар аман болгула, асманыңар ачык болсун, жүзүңөр жарык болсун, эмне тилесеңер, тилегиңер кабыл болсун, телегейиңер тегиз болсун, эч убакта жамандык көрбөгүлө, уруш болбосун, мына чоңдорубуз баардыгы имандуу болсун, ойлогон максаттарына жетсин, баардыгыңар аман болгула, жаңы жылда жакшылыктар болсун, күлкүлөр болсун, эч убакта ий болбосун. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Мына биз Манас ата муниципалдык аймактык башкармалыгынан келдик да. Сизге кабыл алайын деп, ушу жаңы жылдык белек берчек сизге. Рахмат. Шириндик болсун деп коесуздар жаңы жылга. Мейли, рахмат. Ден соолукта болуңуздар. Рахмат, айтканыңар келсин.